Анжиан шаарына жолуңуз түшсө, сөзсүз түрдө ушул жаңы Анжиан аталышындагы шаарга башпага кетиңиз. Анткени бул жерде өзгөчө бардык көп кабаттуу үйлөр бири-бирине окшош салыныптыр. Шаарчага киргенде эле биринчи мектепке көзүң түшөт экен, эшиги дагы ачык экен, анда эмесе биринчи эле кирип мектепти көрүп чыгайын. Бары план менен кетип жатат. Өз билемдик менен ар кайсыларга курулуштар түшпөйт. Шаардын өзүнүн көрүнүшү бар. Мисалы, бир тарабы чоң бак болот. Бары пландын негизинде курулуп жатат. Маалымды өткүзүш максатында бул насып. Бул жерлер 4-5 жыл мурда эле какырап бош жаткан адырлар болгон. Суу чыкпагандыгына байланыштуу айыл чарба же башка багытта дагы колдонулбай турган. Өзбек бийлиги пайдасыз жерге жаңы шаарча курууну баштаган. Учурда жаңы шаарчада 86 көп кабаттуу үй курулууда. Сейсмологиялык талаптардан улам алардын баары 9 кабаттуу үйлөр. 10% ташкы кылады. Бул жүдө эм зыт жайлашкан жой. Şunun üçün sizlerinin koşnağızlar bulgun Anjian şaarı Özbekistan'ın en kişinekey ile uçurda en jiş jaygaşkan şaarı. Jer ayanty boyunca jalpı ülkönün 1%'ında tüzbeyt, al emi kalkı jağınan 10%'ını kamtıyt. Ушундан эле калктын канчалык жеш отурукташканын билүүгө болот. Ошол үчүн өндүрүштө дагы жок, дыйканчылыкта дагы колдонулбаган пайдасыз адырга жаңы шаарча курууга аракет кылдык. Картадан көргөнүм боюнча жаңы Анжиан шаары силердеги нока түрүндөгү адырлар менен бирдей климатта жайгашкан. Tumanı hem sizlerde cüde zıt yerleşken eke kutuşundaki o şehirde atrafı deki tipaliklerde biz Andijan şehrinin atrafı deki. Жаңы Анжиан шаарынын курулушу азырда жүрүп жатат. Ал эми мен баш бакканда эле биздин өлкөгө салыштырмалуу бир өзгөчөлүктү байкадым. Бул жерде эл келип жайгаша элек, бирок алдын ала мектеп, бала бакча, жол салынып, бардык социалдык көйгөйлөрү чечилген. Жаңы Анжиан шаарына калк жайгаша элек, ага карабай коммуникация түйүндөрү, социалдык объектилер толугу менен даяр. Дагы бир өзгөчөлүгү, кийинчерээк канализация түйүндөрүн оңдоого муктаждык жаралганда, асфальт жолду тешип, жерди казуу зарылчылыгы жаралбайт. Жер астынан атайын 500 метрдей метро сыяктуу канализациянын жолу салынган. Инфраструктура, коммуналдык инфраструктураны жеткирүүгө жана коллектордун курулушуна мен өтө жогорку баа бердим. Бул абдан келечекте чоң өнүгө турган шаарга керек бул инфраструктуралык түзүм. Бул боюнча эң жогорку баллы бердим да. Бул эми как адис катары, как ошо көрүүчү катары. Себеби билебиз да баягы ар түрдүү авариялар болот, башкалар болот жана коммуналдык түтүктөрдө. Ал эми жана коллекторда болсо ал жерден эч кандай жолдун асфальтты кеспей, бузбай эле ичинен оңдоп кетип, улай турган улап жаңысын жүргүзө берет да. Ошол сонун экен биздин ошол келечекте жанагы Ош Сити деген жаңы микрорайон куразып атпайбызбы? Ушул жакта ушуну киргизсек абдан сонун болмок экен деген менин да көз караштым. Анжиан шаары калктын жыш жайгашуусу боюнча Өзбекстанда 3-чү, 4-чү орунда турат. Акыркы жылдары элдин саны 4 миллионго чукулдаган. Мындан улам жаңы шаарча 20 миңдей адамга ылайыкташып салынууда. Ар жылы 50 миң, 100 миң көбайыпты, 1 миллионго чейин көбайыпты. Биздин өлкөдө калктын саны аябай өсүп жатат. Жыл сайын 50 миңден 100 миңге чейин төрөлүү болот. Анын катарында Анжианда ар жылы элдин саны 30 миңге чейин көбөйөт. Бул дегени эртеңки күнү турак жай элди жайгаштырууга көйгөй болорунан кабар берет. Ошондуктан буга чейин өздөштүрүлбөгөн адыр жерлерди тегиздеп көп кабаттуу үйлөрдү курушубуз керек. Şu cümleden Andijan şahri. Зы жолашкан көпүрөк маша көп кабат. Мындай жаңы шаарчалар Өзбекстандын бардык областарында курулууда. Жаңы шаардын долбоору 9 айда даярдалган. Курулуштар токтобойт, алдыңкы 30 жылга чейин уланат деп билдиришти Анжиан шаардык мэриясынан. Белгилей кетсек, Өзбекстанда калктын саны 36 миллионду түзөт. Ал эми Анжиан коңшу өлкөдөгү пахта өстүрүү жана текстиль боюнча алдыңкы аймактардын бири. Роза Акматжан кызы, Бектур Мойдунов, Ош ТВ.